Соңғы кездері маалымат айдыңында сөз еркіндігі тууралуу талкуу кайрадан күчөп жатат. Карама каршылыктар көбүрөөк маалымат сайттарынын айланасында. Баш мыйзамда медиа кызматкерлеринин укуктары жана милдеттери кеңири жана так жазылган. Айрым журналисттер мына ушул укуктан пайдаланып, жоопкерчиликсиз кадамдарга өттү дешүүдө. Маселе маалымат сайттар, гезиттер ачыктан ачык эле адамдын жеке сапаты, жүрүм-туруму тууралуу маалымат таратууну адатка айландырып алганын мисал келтиришет. Мунун артынан алар окурман чогултууну гана максат кылышат. Айрым гезиттер чындыгында аша чаап кетип атат. Сөз эркиндигин жамынып алып да, себеби жеке бир адамдын жеке бир жашоосу, анын үй бүлөсү, анын бүт мындай басмырлаган, келекөлөө, шылдыңдоо ирети, демек бул сөз эркиндигин аша чапкандык менен пайдалануу деп түшүнсөк болот. Сында канчалык сындайлы, ал боло берет. Ага эч кимдин каршы чыгышка акысы жок. Эгер бирок жөндөн ойдон чыгарылган сөздөр менен же коллаж сыяктуу ардыка сүрөттөрдү жасап шылдыңдап атышат, бул жеке адамдын абийирине асылуу, бул сөз эркиндиги менен аша чапкандык болуп саналат. Сөз эркиндиги жана анын жоопкерчилиги тууралуу талкуулар соңку учурларда парламентте да кызыды. Буга чейин бир катар депутаттар атайлап жалган жала тараткан үчүн журналисттерди кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча мыйзам долбоорун сунуштап, көптөгөн сын пикирлерден кийин аны артка чакыртып алганы бар. Түштүк аймактагы медиа тармагында журналисттерге байланышкан соттошууларга катышып, байкоо салып жүргөн юрист Айгүл Матиева журналисттер менен бийлик өкүлдөрү же жеке адамдар соттошуунун жыйынтыгы жарашуу, түшүнүшү менен бүтүшү керек деп ойлойт. Анткени саясий жаңжалдар дал ушул сөз эркиндигине карата кысымдан башталган. Стараться не взрывать ситуацию. Вот на юге наши журналисты уже сталкивались с этим. Биздин түштүктөгү журналисттер Ош окуясынан кийин маалымат таратууда өтө этият болуп калдык. Мен биздин бийлик өкүлдөрүнөн да суранат элем. Биз адам укугу, сөз эркиндигине кан төгүү менен жетип келдик. Бул биздин демократиядагы эң баалуу нерсе. Эгер эки тарап бири бирин түшүнсө, эч ким соттошпойт эле. Бир катар саясатчылар азыр журналисттерден моралдык зыян келтирди деп миллион сом талап кылууда. Эгер алар каалаган кандай маалымат каражаттары жабылып кетсе, мындан коомчулук гана зыян тартат. Политики требуют с них, то естественно это может привести к закрытию средств массовой информации и пострадает общество. Түштүк аймакта журналисттерди коомго компетенттүү кесиптин ээси катары чыгарган Ошмуда журналистика бөлүмү бар. Окуу жай жетекчилери акыркы 4 жылдан бери эл аралык стандартка жооп берген журналистиканы студенттерге окутуп жатабыз дешет. Мында сырткары маалымат чогултуу, аны ММК-дан чагылдырууда сөзсүз түрдө бейтараптуулукту үйрөтүшөт. Ошондой эле сөз эркиндигинен аша чаап, адамдын жеке абийирине шек келтирүүгө жол бербей, бул жаатта кесиптик этика сабагы окутууларын белгилешет. Журналистика адистигинин киришкенден баштап эле биз ушул маселелерди карайбыз. Себеби бул маселе ушул журналисттин негизги колду журналисти баягы өзүнүн маалыматынын баалуулугун бере турган нерсе ушул болуп атпайбы? Ал биз баягы бир тараптуу болгула деп окутпайбыз. Биз журналист өзү негизи журналист деген адистик бир тараптуу болгонго мындай ага анын этикасы туура келбеш керек да. Ал бала ошентип түшүнүш керек студент. Бир апта мурун жогорку кеңештин депутаттары соц тармактардын колдонуучуларынын да укуктары менен милдеттерин камтыган мыйзам долбоорун демилгелеп, бирок артка кайтарып алды. Муну менен алар маалымат коопсуздугун сактайбыз дешет. Ал эми эксперттер акыркы 5 жылдан бери Кыргызстанда журналистика эл аралык стандартка ооп баратканын, бул жараян узакка созуларын билдиришкен. Мунун мааниси маалыматтын бейтараптуулугу, анын аналитикалык түрдө берилиши, тең салмактуулук көрүнүштөр. Бирок улуу муундагы айрым журналисттер буга макул эмес. Алар эл аралык медиа журналисттерди жөн гана микрофон карматып коюу менен чектелип калууда дешет. Арген Нуров Самат Сайдамат уулу, Ош Прим жаңылыктары.